Балага көңүл бур, мендей балага. Ар бир сөзүң карачы, кеткен жок деймин талаага. Анткени байкап олтурсуң, мына барскуундук туугандар азыр сизди карачы байкашып мында жатпайбы. Андыктан ар бир сөзүңдү Барскуундун элинин айтыбага тактайлы. Анткени бир кезекте, билесиң, баягы бийлик барында анда да андай нерседе кээ бир эр азаматтар анда да көрүп келди эле камылга. Анда билбейм, жанага жүрдүң белең андай бир эл алдында, болбосоң эчен элдин жанында. Ошол кезде билемин, анда да Аксы менен Барскоон кайгыга баткан кез эле. Андай нерселер өтөт экен тез эле. Андан, агайын журтум, билесиң, Аксынын элин атканда коргошун деген ал кезде учуп барып тийди эле силердей кары жаштарга. Ал эми андан кийин, билесиң, андай кыйынчылыктын баарысы силерге дагы келди эле. Андай нерсени карачы Барскоон эли көрдү эле. Эми, айланайын туугандар, мына төрүңдү казсаң, алтын бар, жанагы төрүңдү билбес төбөлдөрдөн артык баркың бар. Болбосо жериңди казсаң, алтын бар, жеп ичкен жана чоңдордон силер 7 метр бийик баркың бар. Ошондуктан, туугандар, андайдын айтар кезегим канакей, аке дагыр да, анткени колдоп олтурган мындай барскоондук дайым калкың бар. Чеңгелди салсам жарашпай, чакчайган кызыл гүлүмсүң. Тийишейин десем курусун, менин татынакай инимсиң. Эмиң эркелетип ырдайын, көркү сонун инимди көкөлөтүп ырдайын. Көмөкөй тилди сайратып, мен эмаса алтындай болгон инимди бөпөлөтүп той ырдайын. Рахмат, мына Шекербек Аксыдан кепти баштадың, ок атылган эле деп ойлонтуп элди таштадың. Атылган менен октору ошол жерден ачылган жана революциянын эшиги. Анан Бишкекке келип термелдиң, ошондой кеңчиликтин той бешиги. Азыр алтындай болгон калкыбыз андай болбой, дайымаң аман болсун жалпыбыз. Өсө берсин, кыргызым, дүйнөгө кетип даңкыбыз, боло берсин бизге окшош элгир чаган жарчыбыз. Азаматым, шекерим, айтканда сөздүн шекерин баятан бертим байкасам, өсүп калган экенсиң. Өзүң да башкача болуп, бүгүн бир жетилип, мына акының канатын кагып, мынаке талпынып калган экенсиң. Алыска чапкан күлүктөй алкынып калган экенсиң, атпай кыргыз калкыма таанылып калган экенсиң. Азаматым, шекерим, айтканда сөздүн карача жөнөкөй эмес бекерин баятан бертим байкасам, өскөнүңдү байкадым, акын болуп канатың жетилгенин байкадым. Азаматым, шекерим, үнүңдүн сабалаганын карача, айтып ырдап олтурсаң, эч ким болбойт арача. Бирок ага деп мага тийишпей, чымчылашпай, киришпей, бизде бал төмөн балдың албайла, кичине төбөлөшүп, жан иним, жакалашып, жан иним, жаакташып албайбы. Ошондуктан, жан иним, жаркылдачы, сайрачы, таңдайда тилди кайрачы. Агаңды бүгүн аябай албуттанып ырдачы, алдыңда турган элдериң бүгүн алакан чаап жыргачы. Жатабыз агаң ырдашып, жатабыз ага сыйлашып. Сый деген андай нерсе экен, ансе да турган жерим жок, бири бирибизди кыйнашып. Ансе дагы жанага келип калган кезиңде көңүлдү бүгүн өзүңө буруп турган кезегим, жүрөктөн бүгүн ырымды сунуп тургандай кезегим. Анткени жеңи жоктой карачың алкынып ырдап турасың, болбосо барскоон элин көргөндө талпынып ырдап турасың. Агайын элдин алдында артылдың ага кулачың, анседаң айтылсын мында карача, алдыда турган балдардын ырдасаңыз той жарашат. Болбосоң агайын элге келгенде ачылып бүгүн дагы да жыргасаңыз жарашат. Анткени акындардын оозуна алдыда турган агайын санат болот, ким билет. Болбосоң алмадай болгон жаштарың ак була минип бир кезде Манас болот, ким билет. Болбосо алмадай болгон кыздарың алар олтуруп мында карача бири бирине келгенде багыт болот, ким билет. Болбосо баатыр кыз тиги, өзүң билесиң, ага Жаңыл болоттой, ким билет. Ошолордун баарысын ырдай турган агасың, болбосо келген элиңди бүгүн сындай. турган агасың, келип бүгүн кулачты жыргай тургандай агасың. Андыктан айтам дагы да, ушундай элдин ырдагың болбосо, балдарыңдын ырдагың, бакылдабага жыргагың. Айтып жатам бул жерден, андай балдарды ким билет? Канаң арандай болсун, кергиниң аның рахматуллаган бир билет. Ха деп койсом, инимди калчап бара жатасың, эки үч кайры ырдабай чарчап бара жатасың. Айланайын, жан энем, сиз биз деп турсак билеби? Келген элдер, карачы, булар бир тууган деп ойлойбу? Бирибизге бирибиз тийишпей кетсек, булардын кулагынын планы бизге такыр тойбойбу? Антип сиздин биздин деп олтурсак, калыстар бизге төмөн балды койбойбу? Бирок кант менен шекерим, ага деп сыйлап жатасың. Ошентип сыйлап жүрсөң, агаңдын алтындай болгон жан иним, арбак бактаалайга батасың. Ошондуктан кааларым, Шекербектей иниме шекер берсин кудайым. Ырдаганда тилиңе, көөдөнүңө, дилиңе, ырдап жүргүн дайыма Ала Тоо кыргыз элиңе, атпай кыргыз жериңе, батпай жүргүн дайыма, бапырап алтындында болуп көөгүң көңүлдө, дайымаң алтындай болгон жан иним, ырдап жүргүн элиңе. Антип айткан себебим, келбетиң бар, көркүң бар, таңдайыңда тилиң бар, шаңсызаң таттуу үнүң бар, Шекербек деген гүлүм бар, асмандан тийген карачы жаркыраган күнүм бар, ырдасаң алтын, жан иним, ырдай турган түрүң бар. Ошондуктан, Шекербек, сага менин кааларым, ырдаганың ыр болсун, элден көргөнүң дайым бапыраган сый болсун, сахнада сайрап ырдасаң, кучагың толгон гүл болсун, асмандан тийген жаркырап ачык асман күн болсун. Шекердей болгон баламдын шекердей тили татты деп атаң атпай журтка күң болсун. Туш келип илим бактымы, туугандар дагы чыктым астыңа. Жалаң жакшылар чыксаң астыңа, мен калмак белем тартына. Мына көгөргөн көлдүн жээгине көп туугандар чогулуп, Жакелин деген ат чаап, карата мына бул жакшылык эртеден бери, карата эл журттары жүрөт бастырып. Биз дагы чыктык алдыңа, Кудай деп, ушулау туугандар бир топ бактыбыздын ой тапшырып. Көрсө келген тура карылар, анткени кары бар жерде дары бар. Илгери байлыкем акын айтчу экен, ие. Жакшыдан ушул карынын дайым атылык, сакалы менен чачылык, санжырап аткан башылык. Колуңдан келсең ар дайым коноктоп, сыйлап чакырып, жес менен алтын бирдейби, аны жеткилең кара биргейле. Жок десе жок деп айткандыр, жетеси жаман бирдейде. Эми ат жактан айтсак кичине, кагылам кыргыз аттарың ар дайым уктасам кирет түшүмө. Анткени илгертен бери билесиң тарыхтын ушул бардыгын. Бир кезден ушул кыргыз ат анткени дүйнөнүн баскан жарымын. Те бир топ жерден кечеге Италияга чейин барыптыр. Айторго айран ушул кыргыз ат кыйла жерге жагыптыр. Имгендей ошол оң канат, имгендей таны сол канат. Карап турсаң тим элең өзгөчөң ушул жоргалап, караткан ушул кезиңде талпынып бар сезимде, учкан куш ушул сыяктуу талпынсаң ушул ар дайым элиңдин калат эсиңде. Эмиң улай көрүнүм улагың, комуздун кылым бурагың, агайын элдин астында бүгүн айтышканы турасың. Сен да агызып көргүң оозуңдан, ошол акактай тилдин булагын. Бир өрөндөн келди окшойт, карышкыр менен бөлтүрүк. Бөлтүрүктү койбостур, көк жал чайнап өлтүрүп. Бөлтүрүгүн чайнасаң, көк жал калат өкүрүп. Агасы дайым инисинен алдап келген көндүрүп. Агалар аттуу болгон соң, салт болгон экен кыргыздан, инилер келген жөө жүрүп. Айтыш фонддо сиз түндүк, мен болсоң уук, мен түркүк. Ансыз деле бул жашоо тишимди койдуң үшүтүп, чекесинден түшүрүп. Азуу тишим калды эле, протез жаңы салды эле, ыргыта койбо сахнадан алаканга түкүрүп. Оң кылсын Кудай ишиңди, иним, түшүрө чаппайм тишиңди. Мен карышкыр деп турсам, мен жаңыдан көрдүм итимди. Алтыным, жакшың ырдай бер агайын элдин астында. Анткени өзүңдөй бала чыкканга мен кубанам, дайым кубанам кымбаттуу элдин астында. Илгертен ойлоп баарысын, жаштар келсе деп жүргөм, артыбыздан издеген бир маштар келсе деп жүргөм. Жаш балдардын баарысын жыйнап жүрүп келтиргем, кыйлаларым болбосо кыйнап жүрүп келтиргем. Ошентип ушул балдарды өстүрүп жаткан кезегим, сен да ошонун бирисиң. Астыр көптүр кыргызда саламат эсен жүрүсүң, мага жагат жүрүшүң. Астыр көптүр кичинең олтуруштуң гүлүсүң. Ырдай бер, иним, үмүтүм чарчабасын табышың, сайрайды бергин калкыңа, алтыным, иним, күнү түн. Жакшылык болсун дайыма агайын элдин алдында. Айтор макталып жатсаң, акындар макталат дечиң алдында. Жана бир тобу чыгып ырдады, укканда жүрөк жыргады. Кыйлалар чыгып ырдадың, укканда кулак жыргады. Анткени ошонун баарын ардактап, Сакен менен Абдылда балапан кесте баарысын ар кайсы жерден жыйнады. Урматтуу билим ардагым, кем болбосун салмагың, гүлдөтө бергин ар дайым айтыш фонддун чарбагын. Мынакей жаркырап турган кезегиң, оозуңда тилди безегиң. Астыр көптүр кичине агайын элдин астындан элеп турган кезегиң. Айтор, иним, кичинең ырдап бер элдин астында, мен ошо кайрылып берем кезегим.